килем үстүндө көк формада күрөш көргөзөт. Демек кыргызстандык биздин боордошубузга сөзсүз түрдө ийгиликтерди каалап кетебиз. Казбек уулу бүгүн 8ден 1 финалда өзүн мыкты көргөзө алат деген терең ишеничтебиз. Бирок пакистандык Мустафа көлөмү тарабынан бир аз чоң өңдөнөт. Ага карабастан биздин кыргыздын кара күчү тоодогу дем алган абасы мыкты деп эсептейбиз жана мына ошол бүгүн Эрлан Казбек уулуга жардам берет деген ишеничтебиз. Бул жөн гана башталышы, андыктан чамдашы керек. 2 минутта 53 секундта алдыда дагы бар. Демек мындай учурда Адилет мырза Эрлан Казбек уулу чамдашы керек. Азыр 2 упай өзүнө камтый алды. Эрлан Казбек уулу азаматсың деп турайлы. Караңыздар, Эрлан Казбек уулу өзүнө ишенимдүү түрдө эч кандай эмоция көргөзбөстөн күрөш алып барууда. Жана бир аракетин кылып көрдү, тилекке каршы 2 упай алдырып койду. Жогоруда айттым, урматтуу көрүүчүлөр, пакистандык спортчу Мустафа Хасеев өзүнүн көлөмү чоң сыяктуу көрүнүп жаткандыгын жана мына ушундан пайдаланып Адилет мырза Эрлан Казбек уулуга оңой олтоң упайды берип койгон жок. Жана 2 упайды Эрлан мырза иштеп олтурат. Азаматсың деп туралы, бирок болгону бул башталышы, урматтуу көрүүчүлөр. Пакистандык спортчу дагы жөн эмес экендигин көрө алдыңыздар. Мустафа Хасаев эсеп сандары 5-0. Жана Хасаевде бир эскертүү бар. Жана Эрлан дагы упай, 3 упай иштесе анда жеңиш биздики болот. Аракет кылуу керек. Жана бул жерде упай береби? Менимче, дагы 2 упай берди. 7 упай биздин капчыкта, урматтуу көрүүчүлөр. Жыйынтыгында мына мынтип кыргыз